Кемпирабад Калсын! Кемпирабад Калсын! Кемпирабад Калсын! Мына мен тарыхта эскерип айтып коеюн, туугандар. Санжар Кадыралиев, Баяман Эркинбаев, Рысбек Акматбаев деген чыгандар өлүп, кыргыздар мына ушундай каякта мурду таталбаган чимкириктерге калды. Эркектердин баары өлүп кетти. Манасты туй турган аялың жок болуп атат. Баарың эки туудурасың, жоксуң, балаңа жакшы тарбия бербейсиң. 36 тамганы билбейт. 9дан баштап, 2ден баштап 9га чейин Коран билбейт, туугандар. Кайдыгерчилик өзүбүздөн. Сабаттуу болойлу. Бирөөгө ашуубузду алдырбайлы. Мен тарых үчүн айтып коеюн мына. Раматылык Баяман Эркинбаевдин аялы Чолпон Султанбекова отурат. Э, жеңе, коюңуз ушуну. Токтотуң, эй. Ушу сиз каршы чыксаңыз болот эле экенсиз, колдоп бериңер. Мына Атазов. Өтө сыйкы адам экен, э. Өтө сыйкы адам экен. Өзүнчө эле алиги горячий, детский депутат десе, папаңдап өлүп кетет. Кыздарды жөнөтпөйбүз деп коет дагы. Кыздар өлүп кетсин, кыздар биякта туптузу мына Кампирабадка келгенде чычып берди суюк кылып. Кыздарды бияка коюп туруң, чычып берди суюк кылып эле. Э. Атазов айткан сөзүңө тур да, эми мен эл үчүн иштейм дегенден эл үчүн иштеш керек. Эл үчүн сүйлөгөн балдардын микрофондорун өчүрүп, же болбосо бизге окшоп чыгып активист болгон балдарды мындай эл көтөрмөлөштү билиш керек. Мына карагыла, эй, эртең шордуу кыргыз ушундай. Дооронбек Садырбаев туура айтат, мен любой таксиге чыкканда айтам. Кайран гана кыргыз мурдуңа бок сүйкөлгөн деп туура айткан. Туура айткан, мына ошол ушинтип отура беришибиз керек. Эжелер, бир жака жакыныраак туруңуздар. Мынакей, Өзгөндө дагы ушул нааразы болгон элдер чыгып, могу жерге ушул бийликтегилерге үнүбүздү жеткирип коелу деп чогулуп отурат. Кайдыгер эмес элдер чыгып. Сүйлөй бериң, сүйлөй бергиле. Мамат ака. Сүйлөгөндөр алдыга чыгып, бери карап. Ооба. Эмеге чалып коюң эле. Асанбек акага мен бөлүшүп коеюн дедилер мага. Бөлүшүп койсун. Тартып атам. Сүйлөй тургандар барбы? Ооба, сүйлө. Урматтуу Садыр, урматтуу камчы, ушунча эл чогулуп ушу силерге кайрылып атабыз. Бүгүнкү сессияда ушул Кампирабадтын ишини карап атат экенсиңер. Ушул Кампирабадты өзүбүзгө калтыргыла. Ошол жерде жогорку кеңеште, парламентте отурган депутаттар, ойлонуп иш кылгыла. Ушунча элди какшатпагыла, Кыргызстанды какшатпагыла. Биз акыры барып Баткен болуп калбайлы. Уже ошо Баткен болоюн деп калдык. Энелердин ыйыны, сен түрмөдө жатканда биз кандай какшаганбыз? Ошондой кылып какшатпагын бизди. Кол койбогула, биздин Кампирабад жайында калсын. Башка жактан бере турган жериңер болсо бере бергиле. Шадманов. Депутаттар, силерди эл шайлаган, угуп атасыңарбы, депутаттар? Ойлонуп иш кылгыла. Бармы мен Анан Асанбек мына ака? бөйдө жөндөн жөн камалган уул кыздарыбызды чыгарып койгула. Булар бийлик талашкан жок. Силерден эч ким бийликти талашпайт. Бийлигиңерди ошо алыңардын жетишинче, жатышыңардын жетишинче жашап, бийлей бергиле элди. Биз бийлик талашканда, о, Акаевдин мезгилинде билесиңерби? Ошондо ак үйдү басып алганда Мадумаровду алып барып отургузуп койгондо да отурган эмес. Мен мындай күч менен келип отурган бийликтин мага кереги жок. Мен шайлоо менен, элдин ыраазычылыгы менен келип эл бийлеймин деген. Элди сен бийлей бер. Биз качан колубуздан келгенде жакшына кылып шайласак, Мадумаров болобу, башкасы болобу, дагы ордуңарга барып бирөө шайланып калат. Биз ондой басып алайын деген оюбуз жок биздин. Бизге только ушул Кемпирабадты коюп койгула, ордунда калсын Кемпирабад. Өзбекстанга өткөрбөгүлө. Ушул эле биздин сурообуз. Кампирабад калсын! Кампирабад калсын! Кампирабад калсын! Асанбек ака, бөлүшүп коюң, мына угулуп атабы үнү жакшы эле? Биз эми келген максатыбыз бир гана ушу Кемпирабад калсын деген эле талап менен келип атабыз. Эми урматтуу деп президентке да кайрылдык, Ташиевке да кайрылдык, депутаттарга да кайрылдык. Жыйынтык мына бүгүн билине турган болуп атат. Ушу жыйынтыкты бүгүн жакшы чыгарып, Алладан коркуп, мына мен бир айтайын дегеним, Кемпирабадты коргош үчүн ушул жерден турган элден сырткары дагы энелер коому бар. Колдон келбесе дагы үйдө отуруп, ушу баталарын берип аткан энелер бар. Бүгүнкү күндө мен айтарым, 47 000 адам, кемпир энелер отуруп, ушу депутаттарга Кудайдан тилеп, бир ыйман берсин деп тилеп отурат. Эгер Кемпирабад кетип калса, ушулардын укум тукуму курусун деп бата берип атат, эгер жерибизди бере берсе деп. Урматтуу депутаттар, мен айтарым, акылыңарга келгиле, ушунча элдин назарынан калбагыла. Кемпирабад бул биздин жер, берем деп эч бир ойго мындай бир адашпагыла. Жер биздин жер, калсын биздин жер өз ордунда. Кемпирабад калсынбы, туугандар? Кемпирабад калсынбы? Кемпирабад кимдин жери? Ассалому алейкум, кыргыз эли! Мына караңыздар, бул Кемпирабад 61-жылы Ленинграддан келип, ошо Ленинграддан геологический техникум келип, Россиянын карамагында бүткөн жер. Ушул жер мына Тополино, Кемпирабадта Бегабад, Ханабад, Кемпирабад өзү, Кара Таш, буягы ана Ташакунга чейин, анан көлдүн жарымын граница кылып тосуп алган. Эми, туугандар, караңыздар, бул жерди бере берсек, эртең ушу 900-горизонталь мына Правда айылын мен алганга чейин келет экен, баягы бассейнге чейин. Анан бергенден кийин, булар жерди алгандан кийин 50-ге 50 иштетебиз деп атат. 50-ге 50 иштеткенден кийин алар срочный дарак эгет. Дарак эккенден кийин өзбек туугандар, анан кыргыз туугандар, биз жылкыбыз, малыбыз талаага кое беребиз, жайытыбызды. Мен Кара Суу районунан келдим азыр, ошо Правда айылынан. Биз анан мал жайытыбыз жок, үлүш жерлерибиз калбайт. Анан Жаңы Аркага барып, асфальтка малдарды багабыз. Муну ойлонуш керек да. Урматтуу Ташиев, бул бир гана Кемпирабадтан эле берип койбостон, келишкиле, ана Бишкектен, Чүйдөн бергиле, каерден болсо алмаштыргыла. Бир жерден 4885 гектар, бул адамдын айтышына оозго оңой. Ушуну караштыргыла, депутаттар. Мына президентибиз Садыр Нуркожоев, бул силерден биз бийлик талашпадык. Мына эл менен келип, ушул элдин атынан чыгып сүйлөп атабыз. Кыргыз элибиз, ойлонгула, бир жерден ушунча жерди берүүгө такыр мүмкүнчүлүк жок. Көлдөн анан өзбек туугандар келет дагы, санитарный зона бир 500 метр дейт, дагы 500 метр граница дейт. Дагы дарак эккенден кийин тосот, алат, сөзсүз тосот. Келечекте мынау ана Кызылдан түшкөн жол дагы жабылат, анан жаңы жол наргы Чаңгетке бир жак менен жол ачабыз. Кыргыздын эли көбөйүп атат. Кыргыз эли, Кемпирабад калсын, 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 Мынакей, туугандар, нааразы болгон эл чыгып, ушинтип бийликке үнүбүз жетсин деп келип отурушат. Пайгамбарыма салам салаваттар болсун. Биздин ушу азыркы кайрылып турган убагыбыз, ушу падышабыз Садыр Нуркожоевичка. Айланайын, Садыр, биз 13-жылдан бери ыйлап келе жатабыз, энелер ыйлап келатабыз, балдарыбыз чекеден камалып, сени, силерди баш кылып камаганды ыйлаганбыз. Ыйыбыз ушуга чейин токтобой атат. Биздин ыйыбызды токтоткулачы, айланып кетейин дедим. Биз Кемпирабадты эч кандай беришке мүмкүнчүлүгүбүз жок. Бизди биз башка күч же мынандай Адахандын адамдары же башка дебегиле. Биз гана Алла, ошо бийлик, анан чындык, эл үчүнбүз. Бизде эмне сөз деп айтышты билбейсиң. Кече айтып атат, баягы компенсация деп, каяктык ана жаңкы аксыылык компенсация деген сөз, ошону кандай эмне кылбайт а? Процентке пул, акча алсаң, азыр кредит алсаң, мисалы, жатык тил менен айтканда, процентин төгөсүн, төгөсүн, завод курасыңбы, фабрика курасыңбы, тоокуна курасыңбы, калат. Процентин дагы төгөсүн, акчасын дагы бересиң. Компенсация ошондой. О жердин, биздин жерибиздин, көлдүн астындагы жердин ордуна булар пактасын эгишти, ошо эккен бүтүн сууну ичишти, анан буга курал жарак алышты, акыл манекен күчтүү болушту. Эми сурап атат ошол жерди. Биз ошол жерди бербейлик, биз ошол жерди тең, биз ошо барып алып 50-50нүн кереги жок бизге. Ошол жер өзүбүздүкү болгондо эч ким кире алган эмес, эми эч ким кире албайт. Бизге керек эмес. Суубузду алсын, достук мамиледе силер мамиле кылган болсоңор, жерибизди койсун, айланайындар, жерибиз өзүбүздө калсын. Ошо компенсация дагы мындан кийин уласаңар дагы башка жерден бизге жер берсин, дагы суубузду алып, ошол жерде тура берсин. Бир грамм суу жерди беришке элдин эч кандай ою жок. Бизди нааразы кылбагыла. Биз силерден талап кылабыз, өтүнөбүз. Вазир жакшы, хан жакшы дейт. Депутаттар, силер вазирсиңер. Силер азыр ушу биздин ханыбызды кой деп тыгылып аткан батпагыбыздан алып калышыңар керек. Илгертен келген вазирлер вазир жакшы, хан жакшы деп. Силер айланып кетейиндер, койгула, койгула. Дагы мына 2-3 жыл, 3 жыл, 4 жыл мораторий дейсиңерби, эмне дейсиңер, ошонун баарын ата жасагыла. Коюп, эл менен акылдашып, кайсы жери керек, кайсы жери керек эмес, анан чечесиңер. Бизге эч кандай Кампир-Абадты бере турган оюбуз дагы, кыялыбыз дагы жок. Бери кеткенден кийин анкылап болобуз. Мына азыр канча деген балдар Баткенде өлүп атат, өрттөнүп атат. Биз дагы ушул жолго ачылат ушул жол. Мындан кийин биздин элибиз бычактын үстүндө, кырында калат. Балдарыбыз дагы коркунучта, баардыгы коркунучта. Анан досторубуз менен, коңшу мамлекетибиз менен дагы ыркыбыз жакшы болбой калат. Ыркыбыз жакшы болуш үчүн тозулган тозулган боюнча жерде турсун, мамиле мамиле боюнча турсун. Доспу, жерибизге тийбесин, айланайындар. Силер эл багар, журт багар кыргыздын чыгаандарсыңарбы? Жерибизди бербегиле. Мынабу Улан деген жигит, айланайын, сакызган болуп сайрай бересиң десиң, сайрагылачы, эл үчүн сайрагыла. Силерди эл үчүн сайрасын ошол жерге баардыгы ата энеңер чоңойткон. Мынабу биздин Курманжан датка энебиз баласын эл үчүн курмандыкка чалган. Биздин кыргыздын тукуму ушундай болгон. Жерде эмес, жерим, элим деп ошо баласын курмандыкка чалган. Мына ошол жердеги азыркы спикер, ошол жерде, ошо Курманжан датка баскан жерде баскан элеңер, айланайындар. Ошо абаны жуткансыңар. Силер дагы ошол даражада элди коргошуңар керек. Бизге бийлигиңердин эчтекенин кереги жок. Силер бийликти аябай сонун апаргыла. Биз сүйүнүп силердин артыңарда ушу жүрөйлүк. Элибиз гүлдөп атат, өсүп атат. Азыркы заманда баардыгы өсүп аткан заман. Биздикилер күндөн күнгө митинг. Биз азыр калтырап титиреп бул жерге чыгышка акыбалыбыз жок. Жүрөгүбүз күйдү, чыгып атабыз. Жүрөгүбүз күйүп атат. Жүрөк күйүп атат. Кандай ушундай жерди жаш балага дагы эки үч алма берсе, бирөөгө бербейт го. Анан муну кандай берип коесуңар? Эмнеге алмаштырасыңар? Бизге алмаштырган мына Өзбекстан айтып атат. Биз ушундай муваффакиятка ушунча жылдан бери эришип жеттик деп атат баягы бир министри. Премьер министр. Булар мактанып, сүйүнүп атышат. Биз ушундай жерди колго кириттик деп атат. Карасаңар, айланып кетейиндерим. Биздин кыргыздын кыран жигиттери, карагыла. Эл жер, эл менен болгула. Койгула, элди какшатпагыла. Биз 13-жылдан бери какшап келатабыз. Болот ушу, айланайын. Ошо бийлик башындагылар бир гана Садыр менен эмес, бул Садыр Нуркожоев эмес. Бул ошо депутаттар, силердин дагы күнөөңөр болот. Эгерде кол коюлган болсо, баардыгыңардын күнөөңөр болот. Биз ушу Кампир-Абад калсын. Кампир-Абад калсын. Калсын, талабы аткарылсын. Энелердин талабы аткарылсын. Жаш жигиттер окусун, илим алсын. Мушташканы чыкпай барып атышпасын. Болду, илим бергиле бизге. Койгула жер бергениңерди. Кампир-Абад калсын. Үмүт менен силерден суранабыз, талап кылабыз. Элдер. Катары дагы саат сайын көбөйүп атат. Кыргызстандык элдердин сиздерден суранычы, мына биз жашыбызда ошол жердин астында чоңойгонбуз, ошол жерде төрөлгөнбүз. Ошол маалда Кампир суу сактагычынын көлөмү аз эле болчу, себеби Токой деген жерде биз Өзбекстан деп ошол жерден көчүп чыктык. Ошол маалда Майдыгул, Алга, Алгадан 6-7 километр ылдый жакта биздин Кыргызстан жерлери болчу. Ошол жерлерге биз жүгөрү эгип, ошол жүгөрүдөн түшүмдөрдү алып чоңойгон адамбыз. Ошол маалда эмне үчүн ушул границаны тосподу, эмне үчүн ошол маалда айткан жок, эми келип алып айтып атат? Бунун эмне кереги бар? Эми ким көтөрүп атат ушул маселени? Маселе тынч эле турган го, ошону ойлобойсуңар. Эми мына акыры келип элдердин тынчын алып атат. Элдер иштей турган маалда келип мына сууктап отурат. Бул деген жакшы эмес. Бул нерсени ойлонуп иш кылыш керек. Мына депутаттарды өзүбүз шайлаганбыз, айыптын баары өзүбүздө, себеби алар бүт баары бай, бизди сатып алган. Себеби ойлогула, 1000 сом берет, 2000 сом берет, койду кылат, улакты кылат. Ошол маалда баардыгыбыз «Болуптур, болуптур» деп кол көтөргөнбүз же жалганбы? Туура, туура. А кембагалдан эч ким чыккан. Мына курултайда дагы эч ким барбайт, баары чоңдор бар. Ушуну ойлоп койгула, кедейлердин заманын ойлогон эч ким жок, баары байларды ойлоп атабыз, байлар кылып атат. Мынабу чоңдордун аркасында жүргөндө баары байлар, себеби олордун бизнестерин ачылып калбасын деп, ошолордун жаман жактарын жаап, жакшы жактарын көрсөтөт. Ойлоп көргүлө, биздин Кампир-Абад биздин жерибиз, эч кандай Кампир-Абадты Өзбекстанга бербейбиз. Ойлоп койгула, булар ошол чөчөктүн өзүн гана деп айтып атат. Жок, кийин барып бул бекерден тогузунчу горизонталь деп айткан эмес. Тогузунчу горизонталь деген маалда бүт баары айлана тегеренип өтөт. Бул географиядан баардыгы окугансыңар, туурабы же окуган эмессиңерби? Чөйчөктүн өзү деп жазылса, анда бир башка болчу. Мына Садыр Жапаров өзү чече албай атат, кайсы границаны кайсы чечим чечилген жерге чейин беребиз деп. Ойлонуп көргүлө, Кампир-Абад бизге калсынбы? Калсын! Калсын! Бүгүн 17 ноябрь 1922 жыл, шаар өзгөнүн борборунда турабыз. Алла баарыбызды колдосун. Бу жерге бир эле максат менен келгенбиз. Ушу эжелер, аталар, үкөлөр, инилер ишин, жумушун таштап коюп, мал сугарганын таштап коюп, шаарын кургатканын келип, бүгүн чечкиндүү күн болуп атат. Кыргызстандын территориясы бүтүндү калышын бирлик Кемпир-Абад маселеси эмес. Ошон үчүн мен Жогорку Кеңештин депутаттары эмес, эл өкүлдөрүнөн суранам. Азыркы маселени силер как депутат эмес, как эл өкүлдөрү эмес, инсан катары, Кыргызстандын жараны катары чечип бергиле. Азыркы заманда ушундай эл чыкканы, өзү пикирин айтып, биз Кыргызстаныбызга душман эмес, акыйкат айткан адам азыр душман болуп калып, бузукулар болуп калып атат. Мына мен дагы талап кылам, 26 активисттерди бошотуп бергиле. Алар Кыргызстандын душманы эмес. Мына тартып аткандар эми жеткизгиле. Азыркы мен дагы чыныгы Кыргызстан аксакалдарына эме кылам, дежурный аксакал дебейм, аксакал сөзүн эме, дежурный улгайган инсандар берген эмес. Аксакалдар, каерде силер жүрөсүңөр? Акыйкат сөзүңөрдү айтпайсыңарбы? Ыймандуу болгондор айтпайсыңар, жеткизбейсиңер. Эмнеден коркосуңар? Мен ушул жерге эмне келип атам? Мына Кыргызстандын желеги турат, мына көргөзүп коелу. Кыргызстандын желеги, 6 ай мурунан ушул жерде турганбыз. Мына Кыргызстаныбыз, бул кыргызстандыктын жери, бир эле кыргыздыкы эмес. Кана башка эмелер чыкпай айтпайсыңарбы? Эмнеге жашырып отур? Эмнеден коркобуз? Эй, туугандар, мына илими жок, эмеси жок, азыр талаш болуп атат. Мына депутаттар довод, далил менен түшүндүрүп берип атат. Ошону киргизбейсиңер, анализ кылбайсыңар, жыйынды чыгарбайсыңарбы? Мына, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, 99,9% Кемпирабад кетип калат деп. Бирок 0,1% дагы бар да, Алладан сурайм мен. Азыркы эмеде өтө кыйын болуп атат. Мына ошол жер, бир туугандар, келгиле, мал сугаргандар сугаргыла, букалардын куйругун кармап эме кылгыла, бирок келгиле, бул тарыхта калат. Ушу келген адам 17-жылда кызыл көк болбойлу, ак болбойлу, Кыргызстан деген, келгиле, мына пикирин айткыла. Эмнеден коркобуз? Камаса камайт, камаган президент болот экен, камаса дагы болот экен. Эмнеден коркосуңар? Мына өзгөнүн, мен өзгө шаардын атын айтып атам, эртең берсе мен душман дейт, эме дейт. 2090-жылы мына Ленин жүрөт, бир аксакал бар эле, ак байрак көтөрүп алып жүрөт эле, Акаев эме кылды, ошону жинди, ненормальный деп айткандар. Азыр көрсөм, мен ошондой аксакал болуп калыптым да. Мына өтүп кетти эле, мен ham жинди дешип, калласы иштебейт. Бирок мен 10 жыл орус мектепте, 5 жыл мен да ошо эмени, компьютерди билем, анализ билем, ойлонуп туруп, мына жүрөктөн айтып атам мен, жүрөктөн, бир туугандар, алып калайлы, алып калайлы. 2 жылга мына айтып атпайбы, мораторий созгула, мораторий. Эй, Садыр Жапаров, сен деле Кыргызстан жарасы, президентсиң, ана 2 жыл коюп бергиле, эч эмеси жок, проблема чечти. Ал проблеманы чече турган жолу бар. Мына биз айтып атабыз, депутат айтып атат, сабыр кылайлы, 2 жылга чейин алар иштете берсин, сууну ала берсин, биз сууну бербейбиз деген жокпуз да, ала берсин. Кыргыз өзү айкөл, айкөл, айкөл. Ошон үчүн, бир туугандар, тынч бололу, аман бололу, дуба кылайлы, намаз окугандар дуба, Кыргызстаныбыз тынччылык болсун. Мында кайдыгер болбойлу. Эң азыр жаман түсү кайдыгерлик да, безразличие деп коет. Ошого Алла Таала өзүн кечирсин, дуба кылабыз. Анан азыр бүгүн жоопкерчилик чечилип атат бул маселе. Бул маселе эртең чыгып келгенде бесполезно, бүгүн келип айтып алгыла. Кыргызстандыкыбы? Жокпу? Урматтуу Садыр балам, Таши балам, силерге, депутат балдарым, силерге биз мына энелер коому атынан силерге биз кайрылып кеттик. Кайрылып атабыз дагы деле. Ушунча адам бекерге чогулган жокпуз. Ушу Кемпирабадыбызды жайына койгула деп чогулуп атабыз. Айланайын балдарым, тегерек бүтүн наныбыздын чекесинен сындырып кимге берип атасыңар? Ойлонуңар ушуларды. Балдарыбыздын, мына жаш балдарыбыздын ырыскысын берип атасыңар. Бербегиле, ордуга коюп койгула. Мына энелердин атынан силерден кайрылып суранып кетебиз. Ордуга койгула, балдар. Бүгүн акыркы күнү. Айткыла, ол чыкпай тургандан пайда жок. Айткыла. Талабыңарды айткыла. Пикириңди айткыла. Акыркы сааттарыбызга аракет кылып сүйлөгүлө. Айыл өкмөттөрдүн депутаттары, азыр прямой эфир кетип атат. Ошол жерде Камчыбек Ташиев айтып атат, маалымат берип атат ошол жерде. Ошол Кемпирабадтын тегерегинде жашаган айыл өкмөттүн жергиликтүү депутаттары колдоп, кош колдоп берген деп. А кечээ, мурда күнү, кечээ комитетте каралганда, ошол жерде келишимдердин мазмунун депутаттар ошол комитетте окуганда, бул жерде курулбаш керек деп атат. Суу ресурсу боюнча кетип атат. Бир эле Кемпирабад эмес экен. Кыргызстандагы суу ресурстарынын бүт баарын 50% башкарганга, анан жогору жактан тазалыгын камсыз кылып бергенге Кыргызстан милдеттеме алып берип атат. Бул тазалыгын камсыз кылып бергенге милдеттеме деген эмне? Биз малдарыбызды вакцина алдырбасак, жогору жактан сугарганга дагы мүмкүнчүлүк жок болуп калат. Толуктары жатат, үстүнөн атын кечип өткөнгө дагы уруксат жок болот. Бүгүн өздөрү коркуп байланып олтурса, эртең иттин тоогун бар жогун байлап олтуруп багышканга туура келет. Мал бакканга возможность болбойт. Булар ошондой требование болуп атат. Бул кичине сөздүн маанисинде. Сөздү бурмалап, биздин сөзүбүздү бурмалап атышат го. Өзбекстандагы эртеңки күнү Бул чечим кабыл алынса эгер, булар 1-2 жылдын ичинде ошондой закондорун иштеп чыгат дагы, талап коет бизге. Азыр жалган маалымат берип атат. Ошол мен депутаттардан сурайын деп атам, келдиби, кана, чыгып Айылдын айтыңыздарчы. депутаттары чыккыла жерге. Кош колдоп, колдоп берген деп айтып атат. Депутаттар. Чынбы ошол? Айыл кеңештин депутаттары. Мен билгенден, Куршап айыл өкмөтүнүн депутаттары бир добуштан каршы беришкен. И Кара-Оол айыл өкмөтү бир добуштан каршы берген. Сабай айыл өкмөтүн билем точно. Алганы. Мына биздин айылдын депутаттары. Кайдынчы кесиптегилер жашагандар көчүрүп. Анан мындай болуп атат да: тогузунчу горизонталды аныкташкан биздикилер. Ошол жерде курултай болду го, улак болду. Ошол жер 900 горизонталга кирип аткан жер. Азыр Жогорку Кеңеште прямой эфир болуп атат да, мен жолдо келатып көрүп келдим. Ошол жерден дейт, 900 горизонталдан дейт. Талант Мамытов суроо бергенде ушундай жооп берип атат Ташиев: 500 метр дагы, 900 горизонталдан дагы 500 метр көчүрүлүш керек экен үйлөр. Ошондо алга дагы мынабу Алтынбек аканын бассейни көчүш керек, Алганын мектеби дагы көчүш керек болот. О жерге суу фильтр курулат экен. Өзбекстанга таза суу кылып өткөрүп берет экен да. Вот, тазалыкты камсыз кылуу деген ушундай болуп атпайбы. Себеби дегенде, Кемпир-Абадтан Өзбекстандын бир областы таза суу ичкенге муктаж экен. Ошон үчүн булар ушундай эмелерди коюшуптур: Кыргызстан таза сууну камсыз кылып бергенге милдеттүү. Фильтрлеп, тазалап өткөрүп берет экен сууну. Мына Өзгөн району канча жылдан бери таза суу менен камсыз боло элек таза суу менен. Арыктан сууну тунутуп ичип атпады беле куршаптыктар? Анан ошодон балдардын ичинен курт чыгып, гистология тапшырып эле, балдар ооруп жүрбөдү беле, аскаридалары чыгып? Мына мен медик катары билем, таза суунун азабынан боорлорунда курттар чыгып, мээлерине чейин курттар чыгып жүрбөдү беле? Ошо таза Анан бүгүнкү күндө Өзбекстан үчүн биз таза сууну камсыз кылып бергенге милдеттенмени биздин мойнубузга илип атат. Билбей эле койсун Таши. Бул келишимдин эмеси ушундай, буну кабыл албаш керек. Кабыл албайбыз, эл баары чыгат. Көчүш керек да. Куршапта каяка көчөт? Тоогобу? Сонун башындагыларды кайра Куршапка көчүрүп атышат го, көчкү болот, бул жактын келечеги жок деп. Алганы көчүрөт экен сайдын чекесиндегилер. Суу фильтрлеп, ошону өзүнүн Кыргызстанга фильтрлеп берсе болбойбу? Өзбекстанга фильтрлеп, тазалап берет экен. Мини ГЭСтерди курсун деген демилгеси чыккан туурабы мына келген бийликтин? А ошол ГЭСтерди курганга запрещен деп атат. Бул келишимдерде ошондой болуп атат. Баардыгын өткөзүп атпайбы. Кура албайбыз биз. Огородубузга суу алат. Анан мына шагыл казгандар, ошол бизнес кылып аткандар, кум сатып аткан бизнесмен акаларымдын дагы иши токтойт. Мындай эркектерден. Себеби дегенде, ал үчүн уруксат алыш керек. Ар бир айлык. Өзбекстан менен келишим, уруксат алып, анан кийин кылыш керек. Себеби дегенде, ал кум казганда сууга зыянын келтирбейби деп, ошондой эрежелер коюлат. Биз такыр эле Өзбекстанды суусуз калтырып коелу деп аткан жокпуз го. Алардын суусуз калып калбасын деп ойлоп атып, биз өзүбүздүн жумурубуз курап кала турган эмеге келип калып атабыз. Болбойт мындай чечимдер. Болбойт. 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 Андай фильтрлеп кое турган болсо, суунун жогору жагынан коюш керек. Ошол суудан, таза суудан иче бере турган болуп биздикилер дагы. Ким эле Калсын! Кыргыздын жери калсын! Кыргыздын суулары калсын! Бир эле Кемпир-Абад эмес, Чечме булагы бул. Ал жерде мушташып жүрүштө. Биз бир Кемпир-Абад бир жүрсөк, бул чечимдерди неге жашырып атканы, бул Чечме булагы, Орто Токой суу сактагычы, Галасай дарыясы болуп атат. Бир эле Өзгөн эмес, ол ошол Жалал Абадтыктарга дагы тиешелүү болуп атат алар. Кыргызстанга. Кыргызстан боюнча кетет. Кыргызстан боюнча, Кыргызстандын түштүгү бул өтө кооптуу абалга калып калып атат. Суу жок болсо, жашоо жок да. Кыргызстандын эми жарымы жок болгондон кийин баары жок болот да. Жок болгондон кийин. Биз мына чет өлкөдө жүрүп, буга чейин бизге пайдасы тийбеген Кемпир-Абад деп атышат да. Биз сыртта жүрүп, чет өлкөгө чыгып, жаштарыбыз ал жактан опыт алып, ал жактан көрүп, сууну мындай пайдаланыш керек, мындай кылыш керек экен деп үйрөнүп, опыт алып келип, эми проекттерди жазып, биз сонун кылабыз, мына гүлдөтөбүз. Кемпир-Абад менен биз мындай экономикабызды аябай чоң жетишкендиктерге көтөрсөк болот экен деген пландарын булар азыр эми баарын жокко чыгып, баарын бут тосуп атат да, ошол возможностьуна Кыргызстандын. Бут тосуп эле жок болуп атат, жок болуп атат. Бир жол вечный эле атпайбы. Азыр эмне кылайлы? Азыр Жогорку Кеңеш кабыл албаш керек буну. Эгер кыргызмын деп жүрөктөрү мындай сыйынбаса, буну кабыл албаш керек. Ойлонуп туруп, дагы обсуждать этип, дагы тереңирээк изилдеш керек бул нерсеничи. Ошондо талаптарды койгула, мындай деп айткыла да. Депутаттар, бул кабыл албагыла. Бүгүнкү күнү дагы тереңирээк изилдегиле. Туура айтат, кабыл албагыла. Биз каяка батабыз? Ушунча эл каяка батабыз суу жок болсо? Дем берип койт анда. Кысымда жашагыбыз келбейт. Биз кул болгучакты өлгөнүбүз артык. Баш ийип бергичекти чүйгө батпайбыз. Чүйлүктөр, оштуктар дейт, батпайбыз чүйгө. Каяка көчүп кетебиз? Суусу жок кантип жашайбыз? Какыраган. А жогору жакта, жайлоолордо деле суу жетпей атат, какырап атышат да. Алар деле катастрофа болгон атат. Биздин түштүктү катастрофага айландырат бул чечим, катастрофага айландырат. Кабыл албашыңар керек. Депутаттар, суранабыз, талап кылабыз. Депутаттар, силер вазирсиңер, азыр силерде элдин тагдыры, силердин колуңарда. Депутаттар, эч кандай кечеги жанагы Улан айткандай, сиз Адахан тууралуу Чыңгыз садага чабылып кетти деп айтып атасыңар. Сиз дагы садага чабылып кетпең деп, силер азыр креслоңорду ойлобогула. Бул элдин жарымы жок болсо, кайсы кресло силерде? Силер элди ойлогула азыр. Элди ойлогула. Эмне, креслоңорду садага чаба бергиле, ойлогула элди. Чыныгы жигитсиңерби? Кыргыздын жигиттери аттын жалында жүгүргөн. Силер креслодо эмес, элди карагыла, силердин мойнуңарга карыз. Десятканын балдары бизди чыккынчы деп кармашып, 30 саатка кесишип жүрдүңөр. Балдар, кечээ комитетти көрдүңөрбү? Чечимдерин кандай, келишимде эмнелер жазылган, пункттарын окуп, ошол жерде талкуулашты депутаттар. Көрдүңөрбү силер? Дагы жүрөгүңөр ойгондо кичине ой келдиби силерге дагы? Буларга иш болсо, алды жумуш. Иш эмес, иштен дагы суу важный болуп кетет. Балдарга. Эл болсо, иш да эл. Ушуларга дагы керек. Биз чыккынчы эмес экенибизди бул бүгүнкү азыр чечимдери тастыктап атат. Биз суу үчүн, Кемпир-Абад эле эмес, бул жерде төрт суу ресурсу кетип атат. Түштүк аймак боюнча, Кыргызстан боюнча, даже Токтогулга куйган Нарын дарыясынын дагы тагдыры болуп атат. Бул жерде келишимдер өтө Кыргызстан үчүн пайдасыз. Депутаттар барбы? Урматтуу депутаттарга кайрылгым келет. Биринчиден, Өзгөндүн биздин генеральный прокурор Зулушев, сен өз жериңди, өз сууңду, мөңгүлөрүңдү корго. Бийлик сенин колуңда. Экинчиси, Улукбек Ормонов, көзүңдү ачкын. Эй, Улукбек Ормонов, Элмырза Сатыбалдиев сени ушул жердеги эл шайлаган. Элдин атынан ошол жерде отурасың. Экөөң бирөөлөрдүн немесин жарап отурасың ал жерде. Тескери тескери кылып. Эртең келесиң. Ушул жерде сөөгүң ушул жерге келет, Бишкекте калбайсың. Мына Кемпирабадты корго, элиңди корго, жериңди корго. Бул жер, суу, бул түбөлүктүү нерсе. Бийлик убактынча, 5 жыл, 10 жыл кетет. Мен ушу эки депутатка эскерт, дагы бирөөсү бар, кара сулбук Данияр Төлөнов. Сен багшы эле, биз шайлаганбыз, Куршап эли, көзүңдү ач, публикага чыгып сүйлө, өз оюңарды айткыла. Элди корго да. Элди корго. Кемпирабад, Кемпирабад! Бул жерде мына депутаттар, мына Каныкей карындашыбыз айтып кетти да, чоң маселеге акылы жетсе дагы, ушуга кайдыгер мамиле жасап атышат да. Бул жерде чоң геосаясий политика, саясат өзүнүн ишин аткарып атат да. Бул экологиялык проблемалар чечилип атат. Муну өзбек мамлекетинин жетекчилиги өтө жакшы ойлонуп туруп, келишимдин шартына аябай өзүнө ылайыкташтырып жазыптыр. Эми ошол эле келишимди биздин бийлик же кош көңүл болуп атат, же билбестик кылып атат да. Бул жерде эми айта турган сөздөр аябай көп, аябай көп. Буну айтса, азыр бир башта мына агитация кылып атат, провокация кылып атат, эки элди кагыштырып атат деген ойдо сразу неме болот дагы, башка жака бура берет. Мен айтып коеюн, бул күндөр өтөт, бул күндөр өтөт, эртең бир убакыт келет, ошондо силер азыр койгон колуңар кара тамга менен жазылып калат тарыхта. Эртели кеч силер болбосоңор, силердин үстүңөр балаңар силерге күбө болуп калат, ушул жерде сатып берген экен деген. Силерге айтарым, бүгүн кол койбогула. Билсеңер, билбесеңер дагы, ушу бир көзүңөрдү ачкыла да, кол койбогула. Мына жерде элдер баардыгы жүрөгү бир акчага сатылган жок. Өзү чай ичпей эртең менен келди, ушул жерге барып өзүнүн үйүн кошуп коеюн деп. Ойлонгула, туугандар, бүгүн Кемпирабад кетпесин. Кетпесинби? Депутаттарга ушу талап коебуз, этият болгула. Эми муну азыр чечпесеңер, кийин тарых чечет. Бала чакаңын, неберелердин астында бетиңер кара болбосун, кара такта жазылып каласыңар баарың. Чыгып оюңарды айткыла. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу депутаттар. Мына Кемпирабадты эгер бизди мындай алдап атат, жөн эле провокация кылып атат десеңер, бир комиссия жалдагыла, ушул Кемпирабадтын жээгинде жашаган элден келгилечи, бир шартын көргүлөчү. Бул жер күндөн күнгө чоңойбойт да акыры. Биз ошо мына жер тагдыры, эл тагдыры дейт. Эң жыш жайгашкан жер ушул мына Өзгөн району Кара Суу болуп атат ушул жерде. Бул жер өтүп кетсе, акыры биз, силер чоңдор айлык алып элдин эсебинен жашасаңар, карапайым эл кара жердин эсебинен жашайт. Бул жерде бир эле жер эмес да, эл эмес. Бир мал багабыз, сууларды каяктан багабыз, биз жашообуз бар да эртеңки күнү. Туура. Урматтуу депутаттар, урматтуу журт жакшылары, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Мына ушул жети жол өлчөп эмес, 1000 жол өлчөп туруп бир жол кесе турган мезгил келди. Биздин тагдырыбызды дагы ойлоп коюңуздар, урматтуу туугандар, депутаттар. Мына ушу карагыла, ишенбесеңер, бизге ишенбесеңиздер, келгиле, бир комиссия жалдагыла. Комиссия жалдап, ушул жерден элдин шартын түшүндүрөчү акыры, айланайындар. Биз бу жерге сыздап, ушундай өпкө боорубуз зыркырап келдик ушул жерге чыдабастан. Эртең кетип калып, ратификациядан өтөт экен деп атат ушуну. Бизге ишенбесеңер, келгиле, текшерип көргүлө ушул жерде. Биз жөн эле ойноп айтып атсак, пожалуйста, бере бергиле. Биздин шартты акыры уга турган адам барбы акыры өзүбүздө? Ушуну бир ойлогула, урматтуу депутаттар. Ишенбесеңер, келгиле дагы, комиссия түзүп текшергиле. Анан эгерде эл керек эмес, чындап эле силер ойлогондой керек эмес, жөн эле бир мындай көлчөк суу болгон болсо, пожалуйста, бере бергиле. Бизди сыздатпагыла, айланайын, журт жакшылары. Ошол 1000 жол өлчөп, бир жол кескиле. Бул бийлик башка силерден да калат, силерден башкалардан да калган. Бетиге кетет, бел калат, бектер өтөт, эл калат дейт. Балким бүгүн биз 5-6 жыл ошо чек ара тосулбайтыр. Балким 15-20 жылдан кийин биз өлүп калгандан кийин биздин балдар сыздап кыйналбасын. Арканды узун таштагыла, урматтуу туугандар, депутаттар. Ойлонгула ошону. Ассаламу алейкум, урматтуу акелер, Агалар, эжелер, катуураак сүйлөң, бакырып сүйлөң, капа болбоңуздар, а. Мына эки экиден туруп кучакташкандарды көрүп. Бир тарап туруп алгыла, бир тарап. Урматтуу туугандар, бүгүн Кыргызстан Давайте, Кемпирабад. Бүгүн Кыргызстан Бербесиңер, бияка өткүлө. Бүгүн Кыргызстан Бияка өтөйлү. Бүгүн Кыргызстан мындай турган абалга келди, туугандар. Бүгүн Кыргызстан чөгөлөп, мынау кээ бир азаматтардын этегине намаз окуй турган учур келди. Мен азыр парламенттин жыйынын көрүп, анан бул жака чыктым. Ошол жерде Камчыбек Кыдыршаевич мынтип айтып атат, Улукбек Ормонов да айтып атат. Могул дейт, Кемпирабадка дейт каршы чыгып аткан бир Кызыл Октябрь болуп атат дейт. Анан дейт, кароол айыл өкмөт болуп атат, анан ошол Кызыл Октябрь болуп атат, калганы баары согласен дейт. Мынаны карагыла, мына бет турмачылыкты карагыла. 900гө чыкканда дейт, айылга жерлер бошойт дейт, балыгын кармай бересиң, сууңун сугара бересиң, малын кармай бересиң дейт. 900гө чыкканда 1 сантиметр жер бошобойт, туугандар. Биз барып ошол жерди көрүп келдик. 900гө киргенде мына Камчыбек Кыдыршаевич айтып аткан айыл точно кирет. Өлчөп дагы келдик да. Мына жер кирет, алга кирет. Мына алгалык туугандар болгон болсо, айтып коеюн. Эртең мына бүгүн ыйлап атабыз, бүгүн сыздап атабыз, тарыхтын алдында биздин жүзүбүз жарык. Мына бүт өзгөнүктөрдүн атынан айтам, бизди көрүп, телефондон көрүп отургандар, эртең өтүп кетип, Өзбекстан границаны тоскондо, Нуржигит Кадырбеков айтмакчы, эртең Мирзиёев дагы кетет. Убаксат келип, башка бирөө келип туруп, мен Садырыңды тааныбайм, Ташигиңди тааныбайм, Мирзиёевиңди тааныбайм деп туруп чек араны тоскондо, анан энеңди Үч Коргондон көр дейт. Мына азыр силерден кечирип койгула, бирок кыргыздын соруна бүткөн мына ушул кайдыгерчилик. Өзүңөр шайладыңар, мына өзүңөр жүгүрүп жүрөсүңөр. Эртең 5 жылдан кийин келет, бирок ушул күндү унутпагыла, туугандар. Суукта жүрөсүң, ачка жүрөсүң, э, биздин үндү угуп кой деп. Мына биздин кайдыгерчилик. Ошондуктан, туугандар, катуураак айтыңыздар. Баш кеспей бар, тил кеспей жок. Эртең биздин келечек урпактар, биздин балдарыбыз кыйналат. Бул Өзбекстан, мына кечээ биз 20-октябрда барып жолукканда айтты, Тажикстандын президенти сүйлөшүүгө ылайыктуу киши эмес экен деди. Ошо президентмин деп отурган адам айта берет экен, кайта берет экен деди. Өзбекстандан кайтат, убакыт келине кайтат. Азыр дейт, биз 900дөн ылдыйга түшүргөн болсок, Өзбекстанга суу бере албай калабыз дейт. Мына Өзбекстанга суу кетип атат, суу кетип атат. 4485 гектарга Өзбекстандын мурду бүткөн жок. Ошону ойлобойсуңарбы? Бул жерде суу кетип атат. Суу бул өмүр булагы. Бизге башка мамлекеттен алып келбейт, бул кудайдын берген байлыгы, туугандар. Бизге Россиядан же болбосо Казакстандан акпайт. Мына ошо Казакстандын да бизден алат сууну. Мына дүйнөдө экономикасы кыйын, бирок сууну бизден алат. Баягы кыргызда бир макал бар го, байдын тузу өксүк болот деген. Мына ушундай кеп, туугандар. Азыр мына жерден Кемпирабадтан суу барбай калган болсо, мен жалган болсом, айтып койсун. Мына Садыр Жапаров чыгып, бет тырмачылык кылып жалган айтат ушул бала десин. Ошол жерден суу барбай, ошол чек араны таксабай турган болсо, өзү айтмакчы, күчтүү рычагтарды пайдаланган болсок, Өзбекстандын 2 миллион гектар жери суусуз калат, кургак чөл болот. Булар сууну алып атат, жерге эмес, сууга кызыгып атат, туугандар. Бизге жер деп атабыз. Эртең ушинтип Өзбекстанга берсин, Тажикстанга берсин, эртең каерге көмүлөбүз? Урматтуу депутаттар, түн эфирден көрдүм силерди. Коркпосо экөөдөн. Мына эл кайра алып барып шайлап коет силерди. Элдин пайдасына сүйлө, эл алып барып шайлап койбосо, мага кел. Азыр өзүңдү көрсөтө турган учур келди. Чык, айт. Коркуп отурат ошо, канча Кыдыршаевич үнүн бийик көтөрсө, бечаралар титирейт да, көрүнүп турат мага. Я жаныңды алабы, Азрейилби? Эртең ошол өсөм 2 метр жер, мен өсөм 2 метр жер. О асманга көмүлбөйчү, мен башка жака көмүлбөйм. Экөөбүз бир мамлекетте жашайбыз, мына суунун астында. Урматтуу депутаттар, бүгүн колдосоңор, эртең өзгөнгө басып келбегиле, айтып коеюн. Өзгөнгө биттен басып келбегин, айтып коеюн. Биттен басып келсең, эч кимдин айтпагын. Мына Жанар Акаев, бүт фракцияларды айтам. Өзгөндөн голос алам деп келбегиле. Бошко келбегиле. Кое албай турган болсоңор. Кыргызстанда. Мына мен какшап жүрөм 1,5 жылдан бери ыйлап. Жерим калсын деп. Мени коркутуп атат, үркүтүп атат. Коркпойм, камаса камасын. Камагандын биттеси президент болуп отурат. Мен президент болом камасам. Мына органдарга айтып коеюн. Погонуңарга достойный болгула. Шымыңарга достойный болгула. Силер элди коркутуп үркүтпөй, элди коргошуңар керек, туугандар. Туура айтасың. Бир сүйлөп койсо, Кемпир тууралуу сүйлөп койсо, сен сүйлөп койсуң максаттан деп алып барып мени камап коркутпагыла антип. Бетей кетип бел калат, бектер кетип эл калат, туугандар. Эртең ошо погонуңду чечип элдин арасына басканда бетиге мен түкүрбөсөм кыя алмасмын. Экинчи. Кемпир-Абад! Кемпир-Абад! Калсын! Кемпир-Абад! Калсын! Бербейбиз Кемпир-Абадты. Бербейбиз, бербейбиз, туура айтасың. Берилбейт. Өзбекстан эмне үчүн сууга кызып атат? Булар союз маалында пахтанын эмесин көтөрүш үчүн, түшүмүн көтөрүш үчүн бул Кемпир-Абадты куралы деп договор кылып, ошол маалда курулган. А бүгүнкү күнү Өзбекстан мына Россияда жүрүп келгенде, Россиянын булуң бурчунда Өзбекстан помидорлорун, огурцыларын, коондорун жеп атасыңарбы? Дыйканчылык кылып булар канча деген түшүм, канча деген кирешелерди көрүп атышат биздин суунун пайдасынан. Буларга суу керек. А биздин өзүбүздүн дыйкандар суу жок, суу жетпей калган, потому что кыргыз алар Өзбекстан убагында келишимдерди аткарбаган. 20 000 гектар жер суу менен камсыз болуш керек деген договорлорун аткарбаган. Ошол жерлер азыр какырап жатат. Биз өзүбүз жашылча мөмө жемиштерди Өзбекстандан алганга муктаж болуп атабызбы, сатып алып жеп атабызбы азыр жүзүмдөрүн, помидорлорун. Ушул күндө азыркы 200 сомдон сатып алып жеп атабыз помидорлорун, туурабы? Туура эле. Туура. А биз өзүбүздүн дыйкандар суу жок, эге албайт. Какыраган каяка эгет, тоонун башындагылар мал кылгандан башка эч нерсе кыла албай калды. Суу деген ушунча керектүү нерсе. Азыркы жаштарыбыздын көргөн проектилерин көрбөй атышат булар. Чет мамлекетке чыгып окуп келип проектилерди түзүп, Кыргызстанды дагы өзүн жашылча менен камсыз кылабыз деген жаштар мына жүрүшөт. Аларды дагы укпай атышат да булар. Алардын чоң койгон пландарына, максаттарына дагы булар балта чаап атышат. Бул колдобогула, депутаттар. Эгер колдой турган болсоңор, анда түштүккө такыр басып келбегиле. Бириң дагы. Келбегиле, ооба. Түштүктөгү Чечме булагы. Чечме булак боюнча мушташып, ар жыл сайын жазда суга жүргөн маалда Өзбекстан менен Кыргызстан ошол кадамжайда мушташышат. Элдер суу үчүн мушташып, жаңжалдар чыгып атат. Бул жаңылыктардан угуп эле көрүп атабыз. Буну дагы 50-50 башкарганга берип атыптыр. Алар канча жылдан бери документтештирип, бул Кыргызстандыкы деп кызыл китептерин алып коюп жүрүшөт. Орто Токой суу сактагычындагы. Бербегиле, депутаттар, Ассалому алейкум, урматтуу катышуучулар, урматтуу кайдыгер карабаган жаштар. Мына бул Кароол айыл өкмөтү, Кызыл Октябрь айыл өкмөтү деги эле жалпы өзгөн эли мына каршы кайдыгер карабаган жаштар дейин айрыкча. Мына азыр көрдүк, баардыгыбыз түз эфирди көрүп отурдук. Эми туура эмес нерселерди да айтып атат да. Кече комитетте карап атканда мынтип айтып атат. Жанагы Абдулат Мырзаев дегенчи. Ал киши мынтип айтып атат. 25 000 элди дейт, Жалал Абад жакта, Кала Букан айтып. Биз ошолордун тагдырын ойлоп атабыз дейт. Кароол айыл өкмөтүндө 18 000 эл бар. Кызыл Октябрда 17 000 эл бар. Экөөнү кошкондо эле 35 000. Төрткөлдү кошпой атабыз биз. Башканы кошпогондо эле эки элди салыштырбаш керек, элди курал кылбаш керек. Ошон үчүн канча-мынча нерсени тилим бар же бийлигим бар деп сүйлөгөн туура эмес. Мына биздин азыр мына жерде айылдык кеңештин депутаттары да турат. Жана келишимди окуп берип атат. Мына айыл өкмөттөрүнүн баардыгы макулдугун берди деп. Мына төрага баш болуп Кароол айыл өкмөтүнүн депутаттары турат. Болбосо ушуларды да сүйлөтүп, тастыктап коелу учурунда. Сүйлөгүлө, депутаттар, сүйлөгүлө. Депутаттар, сүйлөгүлө. Депутаттар, чыккыла. Айтма, депутаттар. Себеби дегенде эме деп атат. Болбойлу, элдер. Мына жака өтө албайсыздар общий. Бул жака өтпөйсүздөр, бул жака. Бектур келген. Мындай кылайынчы, камера көрүнбөй калып атат, отражение дейт күндөн. Мына өтүп. Сүйлөй бергиле, эл көрсүн. Мына өтө албайсыздар общий. Кадырбек ака. Туугандар. Мында тышкы чыгармайлы. Мен аты жөнүм Эралиев Эгемберди, Кароол айылдык кеңешинин төрагасы болом деп. Сереке. Бул жерге Ой, кото кой. Жана түз эфирде болуп өттү. Кароол айылдык кеңештеринин баардыгы макул болду деген информация чыгып калды. Ошо биздин чыгарган чечим боюнча гана түшүндүрмө берейин дегем. Өзгөн районунун Кароол айылдык кеңеши 5 октябрь күнү сессия кылып, 16 депутат катышып, баардыгыбыз тең бир добуштан 900 горизонталга келгенге каршы добушубузду бергенбиз. Рахмат. Азамат! Азамат! Андан кийин 8 октябрь күнү ошол Өзгөн районунан чыккан баардык бийлик өкүлдөрү, акимчилик кошо карап чыгып укуктук жагына. Анан силердин компетенцияңарга кирбегенден кийин эмне карайсыңар деген маселе болуп, өзүнүн айрым депутат, өзүбүздөн чыккан эле депутаттардын сунушу менен башкадан сессия болуп, бирок биз макулдук берген эмеспиз. Биздин компетенцияга чындыгында баягы мыйзам бар да, жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары деген мыйзам бар. Ошол жерде мына акимчиликтин, кеңештин, өкмөттүн ыйгарым укуктары жазылган. Ошол мыйзамга ылайык делимитация жана демаркация иштерини айылдык кеңеш чечпейт экен да, көрүп атасыздар, бүгүнкү түз эфирде Жогорку Кеңеш чечип атат. Ошо биздин компетенцияга кирбейт деген гана макулдук берген, эме чечим чыгарып бергенбиз. Бирок Кемпир-Абад берилсин дегенде эч кандай макулдук берген эмеспиз. Эгер менин сөзүм жалган дей турган болсо, бизде ошо чечимдин протоколдук чечимдер бар. Мына депутаттар дагы турат. Анда кийинки сөздү ошо Кароол айылдык кеңешинин депутаттарына берейин. Рахмат. Рахмат. Бизге ошондой сунуш келип, жер комиссиясы келип, өзүнүн полный корутундулары менен көрсөтүп беришкен. Ошолорду көрүп, элдин талабын эске алып, эл өкүлү болгондон кийин, анан мына төрагабыз айткандай бир чечимде колдоп бергенбиз. Кемпир-Абадтын кетишине каршыбыз, 900 горизонталга каршыбыз деп. Андан кийин бизге дагы маалыматтар, бөлөк маалыматтар келип, түшүнүү иштери дагы жүрүп, силердин чындыгында компетенцияңарга кирбейт экен, ол бул деп жанагы мыйзамга баягы өзгөртүүлөр башкаларын көрсөткөндө, чындап эле биз өзүбүздүн ыйгарым укуктарыбызды карап чыксак, биздин компетенцияга кирбейт экен, биздин компетенцияга кирбейт экен деп өзүбүздүн жолубузду бергенбиз. Эми суроо да, бул Кемпир-Абад талашсыз чек ара маселесине кирбеген да, талашсыз Кыргызстандын жери болгон. Буну чек ара маселесине делимитацияга киргизишип, булар өздөрү туура эмес, мыйзамсыз иш кылып атат да. Мен ошентип эсептейм. Туурабы? Туура айтасыз, өз негизи мына суу ресурсу болуп атат булчу. Биздин Кароол айыл өкмөтү чек ара талаш жери жок. Биздин айыл ошо Кемпир-Абадтын ордуна жайгашкан. Анан 65, 70 жылдары көчүп чыккан айыл. Биз ошол көчүп чыккан айыл тургундарынын суроо талаптарын эске алып, анан ушул чечимге келдик. Жергиликтүү кеңештин депутаттары. Картаңыздар бар да, туурабы? Ошо карталарга таянышпай атат да булар өздөрүнчө эле. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Мына бүгүн мезгил өтөт, туугандар. Бирок тарых калат да, биз кантпейле, кайсы чечимге барбайлы. Эртеңки күнү келечек урпакка биз жооп бере турган күн келет. Баардыгыбыз да келет. Кээ бирлерибиз баягы сыртка чыкканда телефон аркасында батыр болуп эле андай чечим чыгарып койбойсуңар, мындай чечим чыгарып койбойсуңар. Биз болгону жергиликтүү кеңештин депутатыбыз. Колубуздан келген миссиябызды аткардык биз. Ошол күнү биз депутаттар менен 17 депутат болгон кворумда каршы добушту бергенбиз. Азыр эми чындыгында азыр биз көрдүк, прямойдо көргөнүбүздө сурап атат, ал жакта айтат, ошол айыл өкмөттөрдүн баардыгы оң чечим чыгарып берди депчи. Эми урматтуу туугандар, чындык болсун кайсыл жерде болсо дагычы. Мейли, айтпайбы ачыгын элечи, ушул айыл өкмөтү каржысын берген же бизди компетенция кирбейт деген чечим чыгарып берген деп. Келиңиздер, чындыкка келели дагы, чындыкты айтып койсун биздин талапчы. Эртеңки күнү бул айыл өкмөттүн депутаттары айтат да, эл силер эмне чечимди каршы бердик деп туруп, эми бүгүнкү күнү башкача сүйлөп атпайбы ал жактан депчи. Келиңиздер, чындыкка келели дагы, кандай болсо иш жүзүндө ошол нерсени көрсөтөлү. Анан биз өткөндө Бишкекке дагы барып келгенбиз. Мына Кара-Бала айыл өкмөтүнүн депутаттары бешөөбүз барганбыз, дагы айыл өкмөттөн барышкан адамдар. Ошондо дагы бирок ал жерде жабык каралган, баардыгыбызга түшүндүрүү иштери болгон, башка болгон. Бирок биз ошол жерде дагы, бүгүн мен ачык айтам, ошол жердеги барган депутаттар ошондо дагы каршы добушун берген ошол жерде. Президенттин алдында. Президенттин астында делечи. Ошол чоң рахмат. Рахмат. Азыр айрыкча айтып атышат, мына депутаттар өздөрүңөрдүн позицияңарды билгизип койгула деп. Жеке ар бир адам өзү конституция боюнча кайрылып ыйгарым укугу бар да өз кайрылууларын жасаганга. Ошого айта турганым, менин позициям ушул. Баягы Нуржигит Кадырбеков, берки Марлен Маматалиевдер айтып атты эле, бир кичине 2 жылга мораторий жарыялап туруп, анан ушундай баардык маселелерди иликтеп чыгып, анан кийин алып чыксак деген ойго кошулат эле. Менин позициям ушундай. Ооба, иликтениш керек аябай. Молодец. Мен депутаттарга биринчиден ыраазычылыгымды айтып коеюн. Депутат деген мына ушундай болуш керек. Элинин, жеринин кызыкчылыгын коргоп, Бишкекке чейин барып келишти да. Мен да бирге болдум булар менен. Буларга таазим, рахмат, атаңарга рахмат, силерге, энеңерге рахмат. Анан Куршак айыл өкмөт боюнча мен мына чакыруу жасасам, эч ким болбой атат. Мен ошо чогулуш болгондо, өкмөттүн өкүлдөрү келип, Куршапта депутаттар кеңеши чогулуш кылганда, мен граждандык активист катары катышканмын чогулушунда. Бүтүн баары, эми кыскача айтканда, бир гана Тажидин Ахунов деген каршы чыгып кетип калган ушул жерден. Калганы баардыгы эл менен биргебиз деп, баардыгы элди колдоп берген, Кемпир-Абад берилбесин деген талап коюшкан. Эми ушуну мен айтып коем, өздөрү болгондо мен жалган айтсам, жалган айтып Мен бар элем ошол жерде. Мен ошого күбөмүн. Мен да күбөмүн. Ал андай сөз болгон эмес. Бүтүн баардыгы депутаттар, баардыгы, төрагасы баш болуп, баардыгы бир добуштан колдоп беришкен. Элдин талабын аткарсын, Кемпир-Абад калсын деген талап коюшкан. Рахмат. Рахмат. Айылдыктарга мисалы, тогузунчу горизонталь деп атат го. Тогузунчу горизонталга чыкканга чейин, уровеньге чыкканда айылдын границасы кандай болуп калат? Мисалы үчүн, ал Шорбошоттагы ана кызылдын жолдун бою кандай болуп калат? Ушуну бир сактай калбасаңар. Өзү негизи мамлекеттик комиссия келип, элге тактап, казыкты кагып көрсөтүп бериш керек өзү негизи. Биз дагы ушул суроону койгонбуз, ушу талапты. Комиссия түзүлгөн экен, келип комиссиянын жыйынтыгына карагандан кийин алар иш кылышат. Комиссия келип, казыкты кагып, тогузунчу горизонтта кайсыл жерге келет, элдер кайсыл жагын пайдаланат, көрсөтүп бериш керек эле. Бирок биз суранган талап бир аптадан азыр ичинде барат деген келген жок да. Бишкекте болуп өткөн жыйында, бул сиз дагы катышкансыз да, ошол жерде суроо бергенбиз. Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев айткан, Абдулат Мырзаев деген бир аптанын ичинде барып, жергиликтүү элге казык кагып түшүндүрүп берет деген да, бирок келе элек. Ал Абдулат Мырзаев куршаптык депутаттардын суроолоруна жооп бере албай кеткен, туурабы? Ооба, жооп бере алган эмес. Анан кечээ айтып атат да Усубалиев, ошо анан кийин китеп жазбай, убагында албайт беле деп атат. Өзүнө дагы ошондой эртең доомат коюлат, мына бизге дагы коюлат муундардан, кийинки муундарданчы. Ажылдабай ошондо коргобойт белеңер деп бизге доомат коюлат кийинки муундардан. Ошол чогулушта отурганда мамлекеттин атайын ыйгарым органдарынан өкүлдөр келген да. Анан биз өзүбүз билген маалыматтарды пайдаланып туруп, аларга суроо бергенбиз. Ошол күндө мен бир суроо бере албай калганмын да. Анан мындай айтканда, билбейт элем. Азыр мына мен укушумча айтып атат, Кемпир-Абад суу сактагычына куйган дарыялардын жээгинде кыргыз тарап гидротехникалык курулушту курууга макулдугусуз кура албайт экен да. Ооба, мини ГЭСтер. Бул деген, билбейм, биз кандай болуп калабыз, ушунчалык бир бейбечара калкка айланып калабызбы? Ар намыс керек да. Эми депутаттар, ушу мен айтарым ушу, депутаттар ойлонсун. Бул дагы бир суроону айтып атышат, форс мажордук кырдаалга жараша деген. Форс мажор туура айтып атат биздин жанагы депутатыбыз Адахан Мадумаров. Курукчулук форс мажорго киреби десе, эч ким жооп берген жок. Курукчулук кирет форс мажорго. Мен как эколог, эксперт катары айтам, курукчулук кирет. Ошол учурда биз ошол жерде курган курулушубуз болсо, сен ушуну куруп койгонсуң, бизге мына суу жетпей атат деп туруп, уже башка кадамга барганга бул мындай бир жол ачып коет да. Бул жагын өтө мындай жакшы караш керек. Депутаттар, жакшы ойлогула. Биз дагы айтамын, биз жөн келгенибиз жок баарыбыз. Жана бир аксакалыбыз ыйлаптыр, интернетте айтып атат, мен бара албайм, силер эмне отурасыңар деп, балдарына айтып, ыйлап, кайрылуу интернетке чыгып жатат. Биз ошо аксакалдын жашына жете элекпиз, бирок ичибиз күйүп атат, жүрөгүбүз канап атат. Биз келип атабыз, айта турган сөзүбүздү айтып атабыз. Бул жагы эми Алладан. Алла, мына аманат биз тапшырдык, Алла жазасын берсин. Эгер ушу кыргыздардын ушу көйгөйүн укпай, кол кое берген болсо, Алла өзү жазасын берсин ошолорго. Вот, рахмат. Кайрылуу жасай тургандар барбы дагы? Аялдар, эжелер.